Кутман кеч, менин катталуучуларым! Бүгүн мен сиздерге энурез же табарсыктын заараны кармай албай калышы оорусу боюнча айтып берейин дедим. Мунун себептери: нерв системасынын жетилбегени, бөйрөк, табарсыкка суук тийүү, коркуу же стресс болушу мүмкүн. Элдик медицинада энурез оорусуна айрым дары чөптөр пайдалуу деп эсептелинет. Бул пакетте алты түрлүү дары чөп бар. Алтайда технологдор изилдеп даярдашат. Өзгөчө, мисалы үчүн, репешок чөбү. Бул дары чөп энурезге жана бөйрөк, табарсык ооруларына жардамчы чөп деп эсептелинет. Репешок дары чөбүнүн тундурмасын ичип жүрсөңүз, түнкү уйкуңуз тынч, табарсыгыңыз бекем болот. Себеби репешок дары чөбүнүн курамында жалпы организмди, кан тамырларды чыңдап, түнкүсүн заара бөлүнүүсүн азайтат. Ичеги, карын ооруларга да пайдалуу. Мисалы, газды азайтып, ич өткөктүн алдын алат, иммунитетти көтөрүп, энергия бере турган микроэлементтер, эфир майлары, минералдар, витаминдердин топтору бар. Менин милдетим сунуштоо, чечим чыгаруу сизден.